Кутман кеч, урматтуу телекөрүүчүлөр, мына кайрадан убакыт өтүп, бир жума өтүп кетиптир. Сиздер менен НТС каналында борон шоу программасы старт алды. Кол чабыңыздар менен борончу Кудайберген, жана ошондой эле Жасмина. Assalamu alaikum, урматтуу замандаштар, кутмандуу кеч, ар бириңиздердин үй бүлөңүздөргө ынтымак, береке болсун. Мына кайрадан жолугушуп отурабыз, сагынышып кеттик окшойбуз. Бир жуманын ичинде баарыңыздарга ден соолук, үй бүлөңүздөргө ынтымак, кош келипсиздер деп коеюн. Мына бүгүнкү студиядагы коноктор менен да учурашып коелу. Келиңиздер эме, биздин көрсөтүүдө өзүңүздөр көнүп калгандай эле эл арасынан дагы жөнөткөн жакшынакай бир жылмайып коюңуздар деген сүрөттөр бар. Анда экранга көңүл буралы дагы. Мынакей, азыр күн жылган сайын элдин баары таза абага чыгып, жаратылышта эс алганды жакшы көрүшөт. Мына ошого байланыштуу сүрөттү жөнөткөн экен. Казаны даяр, отуну даяр, бирок эмнегедир кой бечараны кожоюн айтыптыр, жүрү эс алып келебиз деп. Бирок койдун эмнегедир кабагы салыңкы, бир нерсени шекшип атам деген экен. Жакшы эс алып дем алыңыздар. Мына кийинки сүрөттө болсо, абдан кийинки учурларда ошол үйлөр көбөлө салынып атышат, бирок шашып салып үйүп атышат, билбейм. Алдыңкы балконду каягынан чыгып, ал жерге туруш керек экенин билбей калдык. Башкачараак экен. Ошол эле үйдүн ичи болсо керек, демек, анткени ошол эле курулушчулар курган болсо, тепкичти алып келип туруп, тигил жерге бүтүрүп коюптур. Эгер үстүнкү этаждан кача турган болсоң, эч жака качып кете албайсың деген тепкич экен. Азамат. Ал эми мына азыр балкон жөнүндө сөз болуп калды. Эки үйдөгү балкондогу бир туугандар чыгып алышып, бири-бири менен кошуналар балкондо туруп, бири-бирине чай ичишип, кол алышып, учурашып турганга шарт түзүлгөн үй экен. Бул дагы бир өзүнчө өзгөчөлүк. Тепкич демекчи, тепкичтин түрлөрү бар экен. Мына эшикке чыкканда, тигиге чейин басып кел да калганын кичине ден соолукка пайдалуу секирип нар жака өтүп кет деген сыяктуу тепкич экен. Кыскасы, тамашакөй курулушчулар салган окшойт. Мына ошентип элибиздин жөнөткөн жылмаюу сүрөттөрүнө рахмат. Дагы ушундай сүрөттөр жөнөтүп туруңуздар. Анда көрсөтүүбүздү баштайбыз. Келиңиздер, анда кийинки коногубуз. Бул дагы ар тараптуу талант, чыгармачыл адам. Бирок ошентсе дагы чыгармадан да тышкары кыргыздын патриоту болуп, кыргызды дүйнөгө даңазалап жүргөн жигиттерибиздин бири. Бул ким болду экен деп атсаңыздар керек. Анда сиздердин алдыңыздарга Кыргызстандын 3 жолку чемпиону, 7-чи кышкы Азия оюндарынын чемпиону, Кыргыз Республикасынын спорт чебери, ырчы тамада спортсмен Турдалы Аскарбековду чакырып коелу. Assalamu alaikum. Уақытың бөліп келгениңе рахмат. Жай келіп, жадырап, жайнап, аргай жактын баарына көңүл куунак болуп дегендей, өзү сага жай келгенде өзгөчө сага жакшыраак болуш керек деп ойлойм. Себеби дегенде сен казарманга биз кээде тойго чакырылып кала турган болсок, казарманга барып келгичекти андан көрө Казакстан менен Өзбекстанга барып келсек тезирээк бармакпыз деп кейбиз. Сага кандай ушул жол жүрүп келген? Бизге бокей казарманга көнүп калганбыз да, биз бир 8 саат, 9 саат ашып. Айтылышы. Ошондой эле барып калабыз, биз көнүп калганбыз. Көнгөндөр. Кээде кыштын күнү коркошпойбу, кыштын күнү кээде биз эрте барабыз. Эгер жол жабылбаса, анда баягы казылган жолдун баары тегиз болуп калат.
жайга караганда кыштын күнү биз тезирээк жетебиз да. Эми албетте жаздын күнү жакшы да, айыл жериңе барып жакшынакай мына Кудай буйрса кымыз чыгат дегенде, өзүң билесиң казарманын кооз жери кандай, гүлдөр бар, кымызды кышкын, жайлоолорубуз бар. Эми Кудай буйрса жаз келатат, эми пландарыбыз бар. Казарманга барган сайын кур келбей алтындан ала келесиң. Эми казармандыкы өзүңдөр көрүп атпайсыздар, канча жылдан бери биздин алтыныбыз эле ал жактан каймак майы, кымызы мына азыр ушундай болуп калды. Бирөөлөр элдердин арасындагы сөздөрдөн эми суроо беребиз да, биз эл кызыккан нерсеничи эми ошол жерде жашап аткан жергиликтүү тургуну болуп аткандыктан бирөөлөр ушундай бир болгон окуя болгон деп айтышат. Казармандын жанынан бир башка жактан бир акылдуу окшойт го көчүп келип, жанагы комбинаттын жанына жашап, анан ошол жерден аябай 200-300 деген өрдөктөрдү баккан имиш. Ал өрдөктөр көрсө акырын барып алтындарды чогултатмыш дагы, мына бул жеринде кай жеринде чогултуп алып, анан кийин үйгө келе берсе эч ким билбейт экен, анан акырын өрдөктү союп алып, алтынды кошалып алып байып кетти деп коюшат го. Эми билбейм, бул уламыш болсо керек дейм да. Ошентип койбойт белең, барып ошол жерде өрдөк багып кичине, тегерегинде. Эми азыр ал жерде өрдөк да калбай калды, чынын айтканда. Өзүңөр билесиздер, эми казарманда кыргыз алтын макмал комбинаты бар дегендей. Эми ал жакта анча мынча болсо да кичине баягы экологияга анча мынча терс таасир болушу мүмкүн, кийинки убакта ушу өрдөк да калбай калды, чынын айтканда. Казарман аябай жакшы учуру менин билишимче май айынан кийин. Май, июнь айындарында өзүң билесиң баке, барганда биздики жапжашыл болуп турат. Андан кийин казарманда өзүңүз билесиз, жайдын күнү ысык, кышында суук да. Анан эле 1-2 айдан кийин эле уже саргарып, чөптөрүбүз күйүп кетет. Күндүн ысыгына байланыштуу 40 градустан ашат. Кышкысын болсо 40 градустан ашкан суук болот. Мына ошого чыдап жашап аткан тогуздор элине. Нарындыктар менен баракелдеш керек да. Эми нарында андай суук, ысык болбойт да. 40тан ашпайт го. Суукчу суук. Жакында бизде мына бул өткөн кышта аябай суук болбоду. Суук болгондо нарындыктарга, жердештерге телефон чаласың да, чалбай кандай болуп атат? Суук болуп атат го, биякта Бишкекте ушунчалык суук болуп атат. Бир 20 градус болуп калды десем тет. Бизде жакшы болуп калды, мурда 40 болчу, азыр кичине жылып калды, 25 болуп калды дейт го. Туура. Нарында быйыл 25 градус 30тан ашкан жок болуш керек менче, баке. Быйыл аябай суук болду эми кыскасы. Мындай көнүмүш атат да. Көнүп калган. Анан быйыл Бишкекте жашагандар көрдүк болуш керек, 20 градус болгондо эле мындайча айтканда баары жер үйдөгү үйгө качып келип атышты. Аябай кыйналып, бир укмуш нерсе болгондой сезилди да. Эми нарында өзүң билесиң, Нарын областында казарман деле ошол регионго кирет, мындай караганда суук жагынан. Эми ал жакта 20-30 градус деген ал мындай андай деле суук эмес да. Анча эмес деп коелу. Досум, бир баягы мындай бир суроо бар. Мен азыр башында чакырганда спортсмен, тамада, ырчы, бардык тараптан жөндөмдүү экениңди мына элге даңазалап атабыз. Өзү ушунун кайсынысы сага жакыныраак? Ырчылыкпы, спорт жагыбы, жүрөгүңө өтө жакыныраак? Мага эми бала кезден баштап биз ойноп чоңойдук. Спорт, хоккей ойноп, билесиң. Суук болгон жерде муз көбүрөөк болот. Казарманда 40 градуска чейин суук болот. Кышында баягы эртеден кетебиз. Ач карын, кечке чейин ачка эле хоккей ойноп жүрчүмүз белек. Нарынга чейин келип Золотая шайба деген бар эле анда мына район аралык. Мына ошондон биз тарбияланып чыктык да. Анан кийин ырчылыкка өттүк. Институтта окудук дегендей. Анан биздин тапкан наныбыз, мисалы ошо ырчылык, жанагындай алып баруучулук менен таап атпайбызбы? Туурабы? Анан алып баруучулук ошондон тапкан акчаны кайра биз барып туруп спортко, хоккейге беребиз. Мындайча айтканда сатып алып атасың да. Кийим кичилерин алышың керек, жанагындай клюшкаларын алышың керек, жабдыктары шылып аябай кымбат турат. Сынайыңар бар беле. Өткөн көрсөтүүдө Юрий Байке дагы күмөндөр дагы такыр чочубойт экен да. Сен деле чочубойт турбайсың. Мен ойлодум, байкабай калган го съемка болуп атканын депчи. Сага тийип атат экен деп ойлоп болдуңбу? Байкабай калдым да, ошо съемка болуп атканы байкабай калды болуш керек деп. Сөзүздө көзү программада ушундай бар турбайбы беке? Бир аздан кийин келип эми коколойт даяр турду эле. Ошону чакырып Эки жакты карап.
Кооптонуп калдым. Артында жокмун деп. Сиз уланта берели. Кайсы жерге келдиң эле? Бала кезден бери жанагы кимиси жакын деп едимби? Эме чыгармачылыкпы, тияк бияк. Анан мен айтып атпаймынбы, ошо ырчылык менен, жанагындай алып баруучулук менен тыйынтып бир табабыз. Ойлончу да өтүп кетип. Анан кайра тиякка акчаны төгүп беребиз. Бирок эми экөө тең мага жакын чын айтканда. Азыркы учурда экөө тең жакын десем болот. Мына тренировкага барабыз. 1-3, 5 күнү биз мен азыр могу Кыргыз темир жолу деген команда бар. Ошол жакта оюнчумун, ошол жакта ойнойм. Сенин сурооңо кыска, азыр ошо экөөнө тең жакында азыркы учурда мага. Негизи өзү мен жумгалдык болгондуктан сурап аткан жерим жок. Сендер ойноп калсаң керек да. Хоккей өзү негизи биринчи жумгалдыктар баштаган дегенге макул болосуңбу? Мындай да. Убагында бул жалпы Нарын областы боюнча ойнолчу. Жумгалда деле ойнолчу, Нарында деле ойнолчу, Миңгушта ойнолчу, Казарманда ойнолчу, Актала, Атбашы. Мына ушунун баарын деле барып отчу. Кийин мына Ак Түздө да ойнолчу, Чолпон Атада. Эми мурун Бишкек суук болчу да, бул БЧК тоңчу, жанагындай көлчүчкөлөрдүн баары тоңчу мурунчу, муну ойношчу. Азыр андай шарт болбой атат да, күн жылуу болуп атат. Ошон үчүн шаарда только жанагындай муз аянтчасына барып ойногонго туура келип атат да. Анан жумгалдыктарды эми дайым эле тамашалап айтып калышат, жумгалда чыккан деп. Эми жумгалда кийинки убакта жумгалда көбүрөөк ойноп калды да. Негизи мындай деген өзүң билесиң, күнөөлүк арендага чыгышыңарга башталышы өзү жумгалдан башталды деп айтам да. Себеби дегенде мен эми хоккеист болбосом дагы биз жанагы колго жагач менен клюшка жасап алып, Ал эми мындай да боке. Жумгалдан башталган дегениң да бир чети туура, бирок жалпысынан алганда бул Нарын областы да. Туура. Нарында да бар да, Нарында да балдар ойношот. Күнөөлүк арена Нарындын да балдары, бирок көбүнчө жумгалдан көбүрөөк да, чын айтканда. Жумгалдын ар бир айылында азыр муз тоңдурулуп атат. Мен танкистмин да. Танканын шлеми бар го. Ошону бала кезде ошону кийип ойноп калдың. Форма жак кезинде-чи. Албетте. Ошону кийип алып, бутка чокойду кийип алып дегенде катуу. Бала кезде андай да кийбейбиз да. Жылаң баш эле ойночу суукта. Анда üşүбөйсүң да. Кээде бутуңа да таккан щиткаларың жок, ал кезде магазинде да сатылчу эмес. Жанагындай эптеп коньки таап алып, анан ошо менен эле бутка иштеге байлап ойноп жүргөн күндөр болгон. Эми биз экөөбүз азыр балалык кездеги сүйлөштүк. Кел азыр экранды карайлы дагы ошол ийгиликке жетишкен экенсиң. Мына азыр мына сүрөттө көңүл буруп көр, досум. Бул кайсы жерде? Бул деген биздин шаардык муз аянтчасы. Где-то 2009-жылдар болуш керек. Баягы легендалар бар эмес беле? Александр Яковлев, Сергей Макаров, Шалимов, Лученко, Ляпкин дегендер. Мына ошолор келгенде оюн болгон. Тиги ким ошол? Бул Ляпкин болуш керек менимче. Ляпкин. Көп сүрөттөр бар эле, алардын баарын эметкенге убакыт болбой калды окшойт. Александр Яковлев келген, Шалимов, Виктор Шалимов, ошолор менен түшкөн сүрөт. Бул Ляпкин окшойт менимче. Ляпкин менен түшкөн. Бул жерде келип конок болуп келишип ойногонсуңар, Анда мына өзүңөр билесиңер, ошо жанагы афганистер коому деп ошо жумгалдын жигиттеринин дагы жардамы менен ошо легендалар келген ошол жылдары. Ошол жылдары келип анан оюн болуп биз ошол менен бул эми жок, бул биздин Кыргыз темир жолу командасынын балдары экен, Кыргыз темир жолу. Эми бул өзүбүздүн команданын балдары. Бул жерде да толук эмес, азыр жаштар көп. Биз 18, 16, 17 жаштагы да балдарыбыз бар. Жумгалдан келип атышат, Нарындан келип кошулуп атышат. Ошондочу силердин азыркы эмне деп айтылат? Команда деп айтылат, команда. Ушу команда. Мына азыр да бир кийинки сүрөт көрсөтүп калды. Бул эми 2011-жылы бул Азия оюндарында чемпион болбодукпу? Астанада өттү го. Ошондо Кыргызстан барып 6 медалды утуп келгенбиз. Малый золото деп коет. Куттуктайбыз, кол чаап койсоңуздар болот, Кандай дейсиздер? Абдан жетишкендиктер болгон, анда Кыргызстанда мында коллективный бир утуш элек болчу. Кыргызстанды да күчкөн эмес. Мына ушундан баштап, ушул жылдан баштап аябай хоккейге кызыгуу көбөйдү, балдар келип бере башташты. Анан хоккейдин мындай бир экинчи бир өнүгүүсү башталды. Абдан стимул берилди да. Балдар ошондо каяка берсек болот деп, ошондо бир жаш балдар эле мына азыр ошонун баары Кыргызстандын сборный командасында ойноп атышат. Ошол балдар абдан Кыргызстанда азыр хоккей өнүгүп атат. Кудай буйрса, анан бизде хоккей федерациясы бар, билесиң боке. Ошондо президентибиз да Анвар Умарханов деген жигит абдан
чоң иштерди кылып атат. Азыр Кудай буйрса мына ошо Кыргызстан боюнча бизде арена жок да өзүбүздө. Анан Кудай буйрса Бишкекке ошо Ледовый арена курганга ошо арты менен чуркап жүрөт. Өкмөт мэрия тарабынан ошо жардам берилет деп ошо Кудай буйрса бир жакшы арена салынып калат. Анын ичинде Кудай буйрса концерти да болот, хоккейи да болот, көп спорттун түрлөрүн дагы ошондой эле шоуну өткөрсөк да болот да. Ылайыкташтырып салынат. Болот, Кудай Кудай буйрса. буйрса. Кийинки сүрөткө көңүл буралы. Эми бул жерден бир мактанып койсоң болот. Көпчүлүктөрдө көрсүн. Албетте, бул эми медалдын баарын курама команданын формасы болчу 2011-жылы алынган. Андан кийин мына калпагыбызды ошого жараша бул Кыргызстан эл аралык хоккей федерациясына мүчө болуп кирди да. 2011-жылы биз Азияга барып келгенден кийин. Ошондон берки сыйлыктар бизде болсо эми жылына чемпионат болот Кыргызстан. Жана ошондой эле 40тан кийинки возрастной оюнчулардын да чемпионаты болот. Эгер жеңишке жетсек ушундай медалдарды алабыз да. Анан жерде көп экен, эми түгүл жердеги тагынгандар алар чыгармачылыктык экен. Маданиятты мыкты кызматкери жана Ширалиевдики окшойт. Ошо экөө. Калгандары болсо чыгармачылыктан кошулуптур да. Кошулган тиги медалдар. Калгандары спорт жагы. Досум, мынакей чыгармачылык деп калдың. Эми чыгармачылык жөнүндө кичине сүйлөшөлү. Бул өзүңдүн концертиң го. Ооба, бул 2015-жыл баягы 50 жаш. Эл ортогун 50 жаш дегендей бир чыгармачылык концерт берип коелу деп өзүң билесиң, ошондой концерт бербедик беле. Анан ошондо Акажан комуз тиги плейктер фольклор менен коштоордоп атканда учур экен. Ырдаган ырларың дагы салаваттуу, эл баягы төөлүккө калып кала турган жакшы ырларды ырдап, ошондой табитиң ошол нерсени тандап, демек өзүңдүн патриоттуулугуң ырга дагы ошондой экен да. Рахмат. Бул өзүң билесиң, меники көбүнчө эски ырларда. Унутта калган ырлар. Бир ырдаган ыр эмес, баягы колдон келишинче баягы ырдан эле ырларды алып чыкканга аракет кылдым да. Анан ошол эле Аксубайдын ырлары, тоолору, Махабатым, Жүрөк Эңсейт, Ырыспайдын ырлары, Мукан Нурскулбек, Төлбек Казак, анан кийинкилерден Адылбек Кыязов байкесинин ырлары бар. Ошолордун баарын эми баягы бизге жүрөккө жакын эски стилдеги фольклордук, эстрадный фольклорный деп койсок болот азыр ушундай ырлар. Элдер азыр Турдалы Аскарбеков десе, сени көпчүлүгү биринчи чыгармачыл адам катары элестетет. Спортсмен адамды спорт жаатындагы сүйүүчүлөр баалайт, көмүр тутат дегендейчи. Ал эми ырдаганыңды көрүп жүрөбүз, спорт жагыңды көрүп атабыз, мынакей ийгиликтерге жетишип, Кыргыздын намысын сактап келип атасың. Бирок көпчүлүгү Турдалынын бир бийлегенин көрө элек болсо керек дейм да. Себеби дегенде Турдалыда бийлеп койсо, азырда көрүүчүлөр да коштоп койсо кандай? Тойлордон бийлеп эле жүрөбүз кээде баягы колдон келишинче да. Жема ал айтып койдуң, ал бийлеп эле жүрөбүз депчи, бирок кандай бийлейт экен бир көрбөйлүбү? Жасмин, ушундай да бар беле. Кана биякка чыгабыз, кел досум. Кана ортого чыгайлы. Жасмин кызыбыз кандай бийлесе, кошо бийлеп. Ортого чыгып, мына маэстро. Kol çağlar menen rahmat. Келиңиздер кайрадан көрсөтүүбүздү уланта берели. Бүгүн бизде конокто жаңы кошулгандар болсо эстетип коеюн. Кыргызстандын 3 жолку чемпиону, 7-чи кышкы Азия оюндарынын чемпиону, Кыргыз Республикасынын спорт шебери, ырчы тамада Турдалы Аскарбеков. Бир кол чаап коюңуздар. Атын атаса куту сүйүнөт дейт. Себеби дегенде эмгегиңизди баалап тургандын, айтып тургандын өзү жакшы, Себеби дегенде мына кийинки жаштарга дагы стимул берип, ошол силер Астанага барып ойногондо күткөн жок да мындай кыргыздар келип утуп алат деп, өзүңөр мындай кандай өзүңөр сезим пайда болду? Утулуп калабызбы дегендей бир. Эми бизге мындай да, бизге ошондо тренировка катуу болду. Сбор деп коет, 1 ай тренировка болот. Тренер келди башка жактан. Эртең менен кечинде күндө. Аябай, бул хоккей оюну негизи канча күн эрте бар? Нагрузка чоң болот да.
Биз 1 ай тренировка кылдык бияктан, постоянно. Жок, тияка барганда канча күн даярдык? Барганда аяктан даярдык деле болбой калат. 1-2 күн эрте бардык, барып эрте менен эрте баягы оюнга чейин бир кичине раскатка кылган ичине тренировка болот. Болду, андан кийин оюн башталат. Ошо аренага көнүш үчүн. Ошол эле. Анча эрте менен эрте туруш керек. Оюнга чейин бир 15-20 минут болсо да кичине чуркап кыймылдабаш керек да. Жакшы. Эми аяктан бизде 1 ай тренировка болду бул жерде. Анан ал кезде эми чынын айтканда бизде өтө жаш балдар да өнүгө элек болчу да. Анан жаш балдардан бир эчтеке эмес. Анан Болду, Жасмин кайра эрте команда чогулдук. Кичине возрастнойлордо бардык. Анан Кыргызстанда жашап кеткен дагы башка балдарыбызды чакырдып, анан бир команда түзүп, анан жеңишке жетиштик да. Алар бизди күткөн эмес, чынын айтканда. Бирок могу жүрөктө мындай намыс ойнап. Анан бул Кыргызстан деген командага аяктан келип калышты деп, ошол жыл эле жанагы Малый золото дегенди ойлоп чыгыштыр да. Арабский Эмират абдан күчтүү экен, чын айтканда алар башка жакта ойноп жүргөн балдар бар экен. Кээ Арабский Эмират десе, ой булар песочный өлкөлөр, булар эмне деп беребиз го? Алар абдан күчтүү да. Англияда, Америкада, Канадада жашап жүргөн, ошакта ойноп жүргөн балдар. Анан Кудайдын буйругу биз барып анан жаңылык болуп ошондо уктуп. Намыс деген. Ошол жерден анан алтын медаль утуп алдык. Кыргызстан жер абдан чоң жетишкендик болду. Анан бир ушул спортто жыйынтыктап бир суроо. Ошол командаңарда жигиттер сборный да? Ошол Кыргызстандын бардык жеринен ойношот жигиттер. Бардык жагынан бар. Нарындан бар, мисалы Казармандан мен бар, Жумгалдан бар, Бишкектен бар, Чүй, Талас, Ош дегендей баягы кыйындар тандалды. Кыйындар тандалды. Жана ошондой эле биякта жашап окуп кеткен анча-мынча балдарыбыз кетип калган да. Казакстанга кетип калышкан, Россияга окуп кетишкен, ошолордун баарын чакырып анан бир команда түзүп барып келдик. Жарнамага көңүл буруңуздар, андан кийин анан сөзүбүздү улантабыз. Пайызсыз жана күрөөсүз. Насыяга. Эмеректин түрлөрү. Тиричилик техникасы жана килемдер. 15 мүнөттүк убакта биз сиздин үйүңүздөбүз. Альянс мебель 0702 50 55 99 0554 82 40 40. Келиңиздер кайрадан көрсөтүүбүздү улантабыз жарнамадан кийин. Эми тамадалык жөнүндө кичине сөз кылалы. Ар бир өзүңдүн талантың жөнүндө кайрылып кетели. Тамадалык тамада болуп жүрөбүз чогуу, бир тамада борборундабыз дегендейчи. Бирок ошентсе деле ар бир тамаданын өзүнчө бир жолу бар, алып баруу, ушул тамадалыктын өзүн кандай бир баалайсың, өзүңдүн жолуң кандай, алып баруу жолун, келген элдин маданиятын кандай болсо дейсиң, мисалычы. Кийинки учурларда тойлордагы мындай бири-бирине окшош болуп, элдер дагы тажап кетмеге барып атат. Ооба. Эми тамадалыкты өзүң көрүп атпайсың бок. Азыр тамададан көп нерсе жок. Ыржыдан көп нерсе жок да, элдин баарына ошондой угуп атабыз да. Мына баягы бул да өнөр да өзүнчө. Анан биз ушу менен намыс таап үйлөнүп багып атпайсызбы? Эми тамадалыкты кандай? Ар кимдин өзүнүн стили болот. Бирөө оюн зоокту көбүрөөк кылышы мүмкүн, бирөө сөздү көбүрөөк кылат. Ана меники эми баягы оюн зоок. Акмат досубуз бир тойдун ичинде 6 оюн ойнойт экен, Анан биздики деле меники болсо оюн зоогум да бар. Анан жыгылып ыры да бар меники. Анан жыгылып мен ойлойм баягы той ээлерин бул жерде келген коноктор зерикпеш керек да. Тойдун баштан баштап аягына чейин мисалы тамада жооп берет да, туурабы? Сен мындай оюнду мындай кылсаң болобу? Келген эки кишиден экиден бөлүп тиги эмелерди хоккей ойнотсоң болобу? Эми ал жерде ошондо оюн ойноп тапсаң болот. Андай оюн тапсаң деле болот. Тапсаң деле болот. Аны үчүн жанагындай талашып келип киргизип кетсек, эмелердин баарын ташып жүрүшүң керек да, туура. Анан бул жерде азыр кийинки убакта клюшка алып аласың да. Азыр жаштар деле чыгып атпайбы, ар кандай оюндарды көргөзүп атышат. Анан биз эми келген контингент кандай болот?
Ал жерде ар кандай характери бар адамдар бар. Ошол оюнуң жакпай калса туура эмес сөз угуп калышы мүмкүн, туурабы? Же болбосо унчукпай кетип барып, нары жакка барып да туура эмес сүйлөп коюшун. Ошон үчүн мен аракет кылам ошо элге кандай сөз ээрчитпешим керек да менин артымдан. Ошон үчүн баягы колдон келишинче контингентке жараша, жаштарга жаштардай, улууларга улуулай, салмактуу кишилерге салмактуу оюн зоок программалар бар да. Тойдон бир ушул практикаңда өзүңдүн тойдон калган бир эсиңде калган бир той барбы? Балким бир той ээси тараптан кетип калганбы, же бир үйлөнгөн жаштардан, же жаштардын досторунан бир кызыктай кылып тойду бир башкача кылып ийген? Эми андайлар деле боло элек. Чынын айтканда баягы кээде эчким айтып жүрбөйбү баягы. Кээде тиги кожоюн жок той өткөргөн депчи. Анан меники андай боло элек эми баягы баары эле бирдей ордорду менен өтүп жүрөт. Анан мындай эсте кала турган деле көп нерсе жок экен. Мындай баары эле Жакшы эле. Бүткөндөн кийин ыраазычылыгын айтып, ошолоп. Тойдун бир айырмасын сурайын. Ичкилиги бар той менен ичкилиги жок тойдун айырмасы сезилеби? Мурун сезилчү элдин баары аябай баягы тыйынча отуруп, же оюнга чыкпай ушундай болчу да. Анан кийинки убакта баягы азыр жакшылоо болуп калды. Мага эмнегедир халал тойлор жага баштады бул чын айтканда. Көп жерге барганда халал тойлор болот, жакшы экен деп. Элдерде баягы ызычуусу жок, башың оорубайт дегендей. Анан бир гана нерсеси ошо халал той болгон. Демек, оюн зоокду көбүрөөк кылышыбыз керек да. Элдерди алышып, мындай развлекательный программа болуш керек дегендей. Той элер менен заранее сүйлөшүп алабыз, бизди көрүп алып коюңуз. Халал болсо только оюн зоок менен элдерди көтөрөбүз да. Анан биздин тойго ошол тамадаларды чакырган той ээлери менен тамаданын ортосунда бир көйгөй бар. Негедир тамадаларга ушундай мамиле кылышабы билбейм. Көп тамадалардан угам. Сен тойду бүттүң, тойду сонун кылып алып барып бердиң. Элдин баары ыраазы болуп, кетип атып сага рахмат айтып кетти. Турдалы рахмат, абдан маданияттуу тойду алып бардың деди. Анан тойдун элдин баары чыгып кетип атат. Анан тамада калдың. Анан калгандан кийин тойдун ээси сага бере турган тыйынды бербей көпкө чейин. Ал эми мындай болуп калат. Андай учурлар болот кээде. Андай учурлар болот. Кээ бир тамадалар бар да, биринчи антракттан кийин эле тыйындарын алып алышат мисалы. Ошондон жалып калганда. Анан биз эми баягы тойду өткөрүп бүтүш керек да. Анан аласың. Эми кээси ар кандай болот. Мисалы куда сөөгү турат да анын. Анда түшүнүш керек. Куда сөөгү турат, дос тамыры турат, алардын баарын узатыш керек. Азыр деп орто жолдо жүрөт, тиги балдарын тиягына шаштырат, оператордун бир жагына шаштырат дегендей. Ырчыларын тиягына шаштырат. Анан кээде ошондой болуп калат, күтүп отуруп каласың. Саат 11:30 тоюң бүтсө, саат 12-ден өтүп күтүп каласың да кишилерди. Жок, той эчтикке кетти да, одасын узатканы кетти. Конверттер чөнтөктө а кишиде. Анан күткөнгө туура келет. Айла жок, биздин жумуш ушундай экен. Келсе даярдап коет. Бүттүбү, өзү чыгып кетсе да келинчегине же кыздарына даярдайт. Же мындай кызык жери бар, сен отурасың, тиги кудасын узатып жүрөт. Ресторандын кызматкери, жигиттери, кыздар жыйнашат баарын. Столдордун баарын жыйнап келип анан сен отурган столго келип, берип коесузбу столду жыйнап коелу деп. Жок, андай боло элек кой, биз отурасың да. Түшүндүм. Келем, мындай кылалы. Өзүң ырга жакын жигит болуп аткандыктан, бизде дагы насиятта ыр бир жашырмай бир табышмак ыр деп коелу. Ырды сага коюп берет азыр. Койгондо угадай мелодия. Угадай мелодия деп коелу. Ырды коюп берет. Бирок акыркы сөзү токтолуп калат да. Ошо акыркы сөзүн сен улап коюшуң керек. Анын бир 4 варианты бар. Мисалы, Алтынбек Борошов деген жигиттин ыр коюлат экен азыр. Ал ырды ырдап келет экен дагы. Угуп жүргөн ырлар ушул биз. Укпай жүргөн ырлар да көп да азыр. Уга элек биз. Божомол дейсиң да, ыртсың да. Сөзүнө маани берипчи. Ал мындай деген ырды ырдалып келет экен да, аягында кагылайын, жагынайын, сагынайын, тагынайын деген сөздөр менен бүтөт экен. Эстеп калдың, 4 варианты бар. Азыр музыка койгондо ошол сөздүн кайсысы туура келет? Кагылайын, жагынайын, сагынайын, тагынайын деген сөздү карап көрөсүң. Маэстро. Gözlerim yüreğimde tavşanla çırağım ay yüzüme kara yüreğim geldi kara yüreğim geldi karegim ay karegim alama didarından aynalayın Жүгөрүмдөн айланайын. Анан
Жағынайын, сағынайын, тағынайын, қағылайын деген сияқты болып кеткен. Қағылайын ғой деймін. Я, қағылайын бекен, шын таңдадың, сөздерін ұқтың да, Шалалы болып қалдық бірақ. қағылайын. Анда тура ырды ұққауылы, толығырақ. Сырнашың жүрегімді тамшала шырағым ай жүзіңі қарай бергім келді қарай бергім келді қарегім ай қарегім алалады дидарыңды айналайын қағылайын Қағылайын ғой. Мен ырдуғалы екен, бірақ баяғы өзім емеменен де сөздің немесіне лайықташы. ырдуғалы екен. Дағы бір жолы bir neçe sekundluk jarnama, andan keyin anan sözü ulantабыз. Беспроцентная, беззалоговая, в рассрочку. Все разновидности мебели, бытовой техники и ковров в течение 15 минут. Мы в вашем доме. Альянс Мебель. 0702 50 55 99 0554 82 40 40. Келиңиздер анда көрсөтүүбүздү кайрадан улантабыз. Бүгүн бизде конокто Кыргызстандын 3 жолку чемпиону, 7-чи кышкы Азия оюндарынын чемпиону, Кыргыз Республикасынын спорт чебери, ырчы тамада спортсмен Турдалы Аскарбеков. Конокто убакыт дагы акырында жыйынтыкталып келатат. Өзүң ырчысың, спортсменсиң, мынакей тамадасың, колуң бошогон убакта үйгө келип кичине мындай бир үйдө бирдекелерди кармап, оокат кылмай деген мындай бир мүнөзүң барбы? Эми албетте, биз эми азыр көп кабаттуу үйдөбүз да. Анан шаардын сыртында дачабыз бар. Күн жылганда эле мына күн ысыганда эле ошол жака кетебиз. Анан ошол жактан кайра сентябрь айына чейин ошол жакта жүрөбүз. Аякта өзүң билесиң, тазаламай. Агородто иштейсиң. Эми иштейбиз. Өзү агородто иштегендин өзү кандай сонун деп айтсаң? Албетте, эс алуу да. Агородто рахат аласың. Баягы айыл жеринде көбүнчө чөп чаап, көп жумуштар бар эмес эле. Азыр көп кабаттуу үйдө тургандыгына байланыштуу көпчүлүгүбүз эшикке чыкпай эле жалп колуп атканбыз да. Кечилик компьютерде отурасың, анан жанагында тренировка барсаң барасың, келесиң эшикке чыкпай эле. А так биздики ушундай жаз келди, уже шаардын сыртына чыгып кетебиз. Сөзүң аралжы, илгери бир хан болуптур да. Ал хан аябай саясаттан тажап кеттир. Саясаттан тажап кетип, эч кимге билдирбей, хандыгын таштап качып кетип калыптыр бир жака. Ал аябай мындай бир калыс хан экен да. Анын ордуна башка бирөө келип алып, баягы мамлекет туура эмес башкара баштаптыр. Анан баягы адамдар баягы ханды таап келбесек болбойт деп сураштырып, издеп келсе, бир жерге барып алып, алачык тигип алып, анан капуста өстүрүп аттыр да. Анан кийин баягыны кармап алып, барып иштеп бербейсизби ордуңузга, сиз барбасаңыз болбой калды деген го. Десе анда баягы хан айтат дейт. Жигиттер, эгерде силер мына капустанын өсүп чыгып келатканын кошо көрүп турганыңарда, ошондон алган рахатты көргөнүңөрдөн мага ушинтип келбейт элеңер суранып деп коет дейт. Ансардай жаратылыш менен мындай айкалышып жашагандын өзү бул абдан чоң рахат. Ошентип анан агород тазалап ар нерсе кылып жүрөсүң, анан инструменттерди жакшы билесиң да, туурабы? Азыр Кыргызстанда балтанын баасы канча? Балтаныкын билем, ат тиштикин билем. Ат тиштики канча? Айтчы кана. Эми жазылып турбайт энди, $600 деп койсо. Эми кийинки убакта ошондой болот да. Ат тиштин баасы $600. Эми $600 болуп калыптыр, эми кантип оокат кыласың эми? Эми чын айтсам мен ат тишти сатып алган эмесмин.
илгерки мурунку аттиштерибиз бар да. Мына ошолордун сапаты да жакшы экен. Азыркыга чейин Эмгиче эле ошолор жүрөт. жүрөт. Ошолор эмдигиче эле жүрөт. Мына ошолорду колдонот. Ошолор $600 болушу мүмкүн деп. Балким. Эми тамаша. Эми атайын өзүң чыгармачыл адам болуп аткандан кийин студияга келгенде куттуу студиядан эми бир жалпы кыргыз элине турдалы кел ырдабай кетти десе туура эмес болуп калат. Бир жагымдуу чыгармаңды тартуулап койсоң, ошо менен жыйынтыктай турган учур дагы келди. Рахмат. Кана. Yağmur töktü, hiç basılmay, eskeletdi, gül şal bulur. Jolları öz açırmay, et aldıran şamal soğur. Güngür kürep, yağmur töktü, oşol günde kayda gitti yaşlığımday çigi çigi ayrılmay gidelim yaşlığımday çigi çigi ayrılmay gidelim. Yağmur töktü, eski düştü, alыс kalgan yaşlığımday. Sağımtadın yürük dizi, gölden uçkan aklımday. Güngür kürep, yağmur töktü, oşol günler kayda gitti yaşlığımday çigi çigi ayrılmay gidelim yaşlığımday çigi çigi ayrılmay gidelim. Yıllar uçar kanat buğday, yağmur tügür hiç basılmay. Yağmurlarda eskiremiz, algaç söyüp unutulmay. Güngür kürep, yağmur töktü, oşol günler kayda gitti yaşlığımday çigi çigi ayrılmay gidelim yaşlığımday çigi çigi ayrılmay gidelim yaşlığımday çigi çigi ayrılmay gidelim. Kol çalılar menен, kol çalılar menен. Gel dostum, gel dostum. Жаңбыр отурбай турабыз. Жыйынтыктай турган учур келип калды. Мына билинбей эле бир топ карап өзүң айткандай мына жамгыр жаап жаштыгым ошо ойдон кайрылбай кетеби дегендей убакыт
билинбей өтүп кете берет экен. Билинбей Биз өтүп мынтип кетти айтат баке. экенбиз. Бир нерсе кылбайсыңбы десе эле, убакыт келсин дейбиз. Убакыт келбейт экен да өтүп кетет экен. Ошон үчүн ырдын дагы мааниси абдан жакшы, чыгармачылык ийгилик досум дагы. Рахмат. Элде кыргыздын намысын дагы коргоп, дүйнөнү кыдырып, өзүң спорттук жагынан чеберчилигиңди көбөйтө бергин, биз сыймыктанып жүрө берели. Ал эми жалпы кыргыз элине болсо ушундай жакшы чыгармаларың тартуулап жүрө бер. Эми куттуу үйдөн кур чукпа дегендей биздин студияга Жасмин, мына кызыбыз эмчисине коркпой эле койсоң болот. Бул жолкусунда бул мына атайын Кыргызстандын кыргыз өндүрүшү өзүбүздүкүлөрдүн чыгарып аткан элдик кофе капучино деген мына ушундай үйгө барып ичинде бир топ көп кофелер бар. Эртең менен турганда кичине бир аз ичип өзүң ой деп алып туруп андан кийин спортуңа баштай берсең болот. Рахмат. Рахмат. Келип тур биздин студияга. Сиздер жамаатыңыздарга терең ыраазычылык айтам. Рахмат. Мына ошентип, урматтуу бир туугандар, караңыздар, убакыт билинбей эле өтүп кетти, бирок 1 саатка жакын убакыт өтүп кеттир карап көрсөк. Сиздер менен коштошо турган учур кайра келди. Кийинки жумага чейин коштошпойбуз. Кийинки жумага чейин саламаттуу болуңуздар, ишиңиздерге ийгилик болсун. Ошондой эле адаттагыдай эле өзүңүздөрдүн Кыргызстандын ичинде, интернетте эмес, Кыргызстандын ичинде тартылган кызыктуу окуялар болсо, видео жолу менен дагы, сүрөт жагы менен дагы биздеге жөнөтө бериңиздер. Менин мына алдыдагы турган телефонум, Инстаграмга кириңиздер, WhatsAppка кирип жөнөтүп туруңуздар. Биз болсо сиздердин сүрөтүңүздөрдү, жакшы кызыктуу күлкүңүздөрдү бияктан тартуулап элге көрсөтүп турабыз. Рахмат сиздерге. Эмки жолушканга чейин борончу шоудон жолугушабыз.